Ассалому алейкум, урматтуу биздин калай калк, жумурай журт, амансыздарбы? Биз бүгүн күнгө карай жекшемби, 19-март, Ош Чапалак унаа базарындабыз. Экинчи ордолуу шаарыбызда турган чагыбыз. Мынакей, жалпы Нексиялардын алдында турабыз. Бул Нексиядагы көпчүлүк инсандардын сүймөнчүлүгүнө айланган десек болот. Көпчүлүгүбүз сүйүп минебиз буларды, карап асырап дегендей. Дал ушул Нексиялардын баасы менен тааныштырам мен сиздерге. Кечки чыгарылышын чыгарып айтып берейин. Бул жакта мына алдымда турган, капот ачылып турган Нексия жөнүндө айтайын. Мына Daewoo Nexia, чыгарылган жылы 2007-жылы чыгарылган. Объем 1.5, 8 клапан деп коюп тур. Расход топлива 6-7 литр расход кылат экен. Механика. 9 номерлерин айта кетейин: 0999 08 01 80 номерине байланышасыздар. Мына. Ошо эки баланы жакта түзө турушат. Баасы 170 000 экен. Түшүп бересизби, ака? Кеми барбы, канча кеми бар? 170 000 сом дейт, кеми бар экен. Сурайсыздар, телефон номерлерин айтып койдум. Урматтуу көрөрмандар, ошончо элдин арасында мен дагы унаа алам деп кичинекей инибиз жүрөт мына жерде. Машина аласыңбы? Машина аласыңбы? Ана машина алат экен. Мине аласыңбы? Мине аласыңбы машинаны? Машина мине аласыңбы? Ай, молодец десек. Мына кичинекей инибиз машина минет экен. Канча жаштасың? Канча жаштасың? 7 жаштагы инибиз машина минет экен. Азыр баардыгы эле машина минип калды, бирок кичинекей инибиз машина минем деп, ютубка чыгарыңыз, интернетке чыгарыңыз деп суранып калды, ошон үчүн тартып койдум. Урматтуу көрөрмандар, улантабыз биз Нексияларды. Ушул жерден бир катар айтып кете бермекчимин. 2005-жылы чыгарылыптыр, 1.6 объем экен. Байланыш телефондору жазылып турат, жалпыраак көргөзөйүн. Ассалому алейкум, ака. Нексияны канча дедиңиз? 180. 180 000. Кеми барбы, ака? 180 000 дейт, кеми бар экен, сүйлөшөсүздөр, урматтуу көрөрман. Дагы бир Нексия, ичи ачылган, капот ачылып турат. Ушул жерден тартып көргөзөлү. Продаю. 2006-жылы чыгарылыптыр, 1.6 объем, механика. Байланыш телефон номерлери жазылып турат, чаласыздар. 0772 менен башталып тур коду. Ака, баасын канча дедиңиз Нексия? 150 000 дейт, кеми бар дагы, сүйлөшөбүз дейт. Урматтуу көрөрмандар, кабыл этпейсиздер, Нексияны гана тартып жүргөнүм арасынан ушул жерде тартып кой деп суранып калды. Булаган 1997-жылы чыгарылган экен, объем двигатель 1.5 экен, 6-7 литр кылат. Телефондорун көрдүңүздөр, 140 000 дейт. Мотор кандай, ака? Мотор простой, 1.5. Канча кылып бересиз? 140 деп жазып коесуз. Ооба, түшүрүп берем нормально. Канча примерно? 120 берем. 140 деди, 120 000ге берем дейт. Урматтуу көрөрмандар, байланышыңыздар, алсаңыздар болот, сунуштайм сиздерге. Ушул жерден дагы бир Нексия простой, 2006 экен. Байланыш телефондорун көрдүңүздөр. 230 000 сом деп коюп тур баасын, байланышып аласыздар деген ойдомун. 2008 экен. Ака, баасы канча? 200? 300 экен. Алуучулар дагы бир сүйүнүп алсын да, ака, арзандап кетиптир деп. 300 000 дейт. Кеми барбы, ака, бунун? Кеми барбы? Канча кеми бар? 250? 300 000 дейт, 250гө кеми бар дейт. 250гө берип берем дейт. Унаа оңдоо kg канал, ака. Улаа оңдоо. Унаа. Машинанын кыргызча катталышы бар го, унаа деген. Оңдообу? Оңдойсуң. Оңдойбуз, сатабыз, алабыз буюрса. Жакшы чыгарыпсың. Кудайдын берген, ака. Байланыш телефон номерлери, чыгарылган жылы жазып турат баардыгы. Байланышып сурап аласыздар. Машина сиздерденби, ака? Унаа канча? 250 000. Канча кылып бересиздер? 250 000 дейт, 230га беребиз дейт. Байланышып аласыздар. Азыр мынабу. Дагы бир Нексия. Бул жак сизденби? Транзит номер экен, российский. Мына, жакшылап көрүп алыңыздар. Эгеси жок экен, баасын сурап берейин десем. Бул жакка өтө берели. Көрүнүп турат, номерлери, чыгарылган жылы. Баасын канча дедиңиз? Ассалому алейкум. 160 deyapmiz. 160 000. Kami bor. Канча, ака? 150бү? Tushib berasiz. 160 000ге түшүп берет экен, кеми бар экен. Сүйлөшөсүздөр. 2007-жылы чыгарылыптыр. 1.8 объем экен. Механика. Сурап байланышасыздар. Унаа оңдоо kg каналы. Канча, ака? 160. 160 000 дейт. 160 000 депсиз, ака, канча кылып бересиз? 10 000 сом түшүп, 150 000 берем дейт. Байланышып аласыздар, урматтуу көрөрмандар. Жаккан болсо. Мына ушул унааны. Ол капот ачылып турган Нексияны да көргөзө кетейин. Берсери. Байланыш телефон номерлери, 2008-жылы чыгарылыптыр. Баасы канча болду экен? Баасы канча, ака? Ассалому алейкум. Баасы 180. 180 000. Канча түшүп бересиздер? Договор кылса сүйлөшөбүз. 180 000 дейт. Договор кылып, эгерде көңүлүнө жакса, түшүп беребиз дейт. Сураңыздар, чалыңыздар, урматтуу көрөрмандар. Сразу арзандатып түшүп берет экен. Кийинки Нексияга өтө бермекчибиз. Бензин менен жүрөт экен, газ, бензин экөө бирдей экен Нексия. Унаа оңдоо kg каналы. Унаа оңдоо kg каналы. Ютубта. Байланышасыздар, аласыздар. Башта эми келди. Дагы бир механика. Унаа оңдоо kg. Кайсы канал? 2008-жылы чыгарылыптыр, 1.6 объем экен. Унаа оңдоо kg каналы. Сизденби? Сиздерденби? Номерлерин жок экен, бирок тартып койдум, тура көрдүм. Азыр ушул жерде. Монун эгеси ким экен? Эгеси жок экен, урматтуулар. Номерин карабай тартып алдым. Мейли, ушинтсе да чыгарып коеюн. Нексия. 2010-жылы чыгарылыптыр. Баасы канча? 220 деп атабыз. Мен тартпай коеюн. Баасын 220 000 деп атат экен. Байланышып аласыздар. Арзандатып бересизби, ака? Дагы бир ак Нексия. Өзү чыгарып алып көргөзүп коеюнчу. 2012-жылы чыгарылыптыр. Механика. Байланыш телефон номерлери жазылып турат. Байланышасыздар. Механика экен. Баасы канча, ака? 250 000. Канча кымбат, арзандатып бересиз, ака? 200, 215ке алыңызса албайт. Ошону айтып коёмуз. Баа болуп атабы? Ооба. 215 000 алыңызса албайт. Унаа оңдоо kg каналы. Жылы 2005 экен, объем 1.5. Байланыш телефон номерлери 0701 01 20 24 номерине байланышасыздар. Нексия 1 деп жазып чыгарып коюптур. Ака, баасы канча? 210 сурап атабыз. 210 000 сурап атат экен. 200гө деле беребиз. Анда ачык. Сүйлөшөт экенсиздер. Байланышасыздар. Дагы бир Нексия. Канча берем деп айтсаңыз. Чыгарылган жылы 2012, жаңы жылдардан экен. 1.5 объем, 7-8 литр расход кылат. Байланыш телефон номерлери 0509 19 10 92 номерине чаласыздар. Ички көрүнүшү жалпы. Салон. Жакшы экен. Силердики? Жок. Көрүп атасыздарбы? Канча деди? Эгеси ким экен? Эгеси марка. Сизби? Канча деп атасыз, ака? 280. 280 000 дейт ушул Нексияны. Канча экен бар, ака? 260 000ге түшүп берем дейт. Байланышып аласыздар. Дагы бир Нексия. 2006 жылы чыгарылган. 1.5 объем. Байланыш телефон номерлери жазылып турат. Ака, баасы канча? 160. 160 000 сом дейт. Андан да арзандайбы? 160 000 сом дейт. Туугандар, байланышып сурап көрөсүздөр. Урматтуу көрөрмандар, биз жалпылап сиздерге Нексияны көргөзүп жаткан учурубуз. Бул жактан дагы бир Нексияны көрүп калдым мен. Баасы 250 000 сом экен. Байланыш телефон номерлери жазылып турат. Байланышасыздар. Daewoo Nexia 1. Байланыш телефондору турат. Байланышасыздар. Эга, сизби? Сүйлөшүп аласыздар. Урматтуу көрөрмандар, сиздерге мен Nexia автоунааларынын 1 жана ошондой эле 2 чыгарылышындагы жалпы баалары менен тааныштырдым. Комментарий калтырыңыздар, класс басып, лайктан басып колдоп коюңуздар. Биздин Унаа оңдоо KG каналынан сиздерге ар жумада, ар жекшембиде тынымсыз сиздерге жаккан унаалардын баалары менен тааныштырып турабыз. Андыктан Унаа оңдоо KG каналын колдоп коюңуздар. Ар бир чыгарылыштардан кезиккенче, көрүшкөнчө амандыкта туруңуздар.